Берекем, кыргызым, тура кой, тур. Бүгүн суббота, кыргыздын жаңы деми Гүлзат Мамытбек сүйлөп жатат. Суббота. Мен азыр үйдү тазаладым, жаткан жерин тазаладым, унитаздын, туалеттин баарын тазаладым. Эми окууга кетип баратам. Мына, окууга чоң папкамды көтөрүп алып, окууга кетип баратам. Копенгагенде кар жаап атат. Кыш, кыш кыштай, кыз кызтай дегендей, бүт баары тең ордунда. Тура кой, тур. Суббота күнү, воскресенье күнү, любой күнү иш кылыш керек, любой. Миллионер эмессиңби? Миллионер боло элексиңби? Колуң көккө жете элекпи? Чоң иш кылышыбыз керек, алтыным, чоң, тынымсыз иштешибиз керек. Тура кой, бизди чоң чоң нерселер күтүп жатат. Кыргызым, алтыным, берекем, так, светофордун аман эсен өтүп алайлы. Кыргыздын жаңы деми Гүлзат Мамытбек сүйлөп жатат. Кыргыздын баласы, тур, алтыным. Эми азыр, конечно, кечинде уктайсың, бирок бул видеону сен эртең менен көрөт экенсиң. Ошондуктан тура кой, алтыным, тур. Кыргыздын баласы, биз өсүшүбүз керек, биз номер бир болушубуз керек. Ошого сен да себепкер болушуң керек. Жатпа, жаным, жатпа, жатпа, берекем, тура кой. 6 саат уктадыңбы? Максимум 6 саат уктадыңбы, жетет. Ошол нерсе уйкуга денебизге жетет. Калганын баарын тең иштейли. Ар бир минута сайын, секунда сайын, мен минутта деп эле коеюн, секунда сайын иш кылалы, иштин майын чыгарып жасайлы. Мен аябай сыйлайм ар бир кыргыз элимди, ар бир инсан. Салам, салам! Бул менин видеом кыздарга арналат. Кыздар, тыңдап турула, а жигиттер, силер тыңдабай турула, кулагыңарды жаап турула. Кыздар, мен мындай деп чечтим да, бул нерсе аябай жардам берет экен. Эми сөз айткандар, анан көңүл, мындай көңүлүн көтөргөндөр көп, эркек кишилерден айтам да. Анан ойлонуп кетет экенсиң: «Ай, могу жакшынакай экен, ай, буга тийсемби?» депчи. Жок, ал нерсе ушунчалык алаксытат экен, ушунчалык көздөгөн максаттарыман тартат экен эки жака. Анан ойлодум: «Жок, Гүлзат, токтот, жок, азыр күйөөгө тиймей жок, эмки жылы сонун жерде сонун күйөөгө тиесиң», — деп мен эмки жылга план койдум. Эми бүттү, уже көңүлүм бир жерде. Ошондуктан, кыздар, чоңоелу, окуйлу, бай бололу, миллионер бололу, анан кийин ошондой жигиттерге тиебиз, а жигиттер артыбыздан кууп жетсин. Салам, кыргызым, салам! Бул видеодо жакшы кеңеш айткым келет. Өзүң бол, өзүң бол, өзүң кандайсың, ошондой бол. Бирөөлөр айтат экен: «Гүлзат, сен кичине тынчыбайсыңбы, кичине акырын болбойсуңбу, кыз мүнөздөй болбойсуңбу?» Мен аларды угам, мен түшүндүм деп коем, бирок айткан сөзүн кулагыма албайм. Анткени мен ушундаймын, мына, мен ушундаймын. Ар бир адамды Кудай өзгөчө кылып жараткан, өзгөчө, башкаларга окшоштурбай, уникалдуу кылып, өзгөчө да. Биздин ар бир адамдын даже мондай колундагы отпечаток пальцасы, даже колунда денесинин кичинекей бир кусочегу дагы неме, кайталанбайт экен. Ошондуктан өзүң бол. Башкалардын кеңештерин угуп кой, жөн эле угуп кой, бирок өзүң талда: керекпи анын кеңеши сага, керек эмеспи? Анткени сенин ички дүйнөң таптакыр башкача, аныкына караганда таптакыр башкача. Өзүң провела классный семинар для классных людей, сотрудники ДЖИА. Сейчас они пишут отзывы. Классно. Салам, элим, кыргызым, алтындарым, берекелерим! Чоң рахмат кечээки куттуктоолор үчүн, аябай ыраазымын баардыгыңарга, ар бирөөңөргө рахматымды айта албай атам лично, бирок жалпы айтам. Алтыным, берекем, силердин ишеничиңер, силердин кубанычыңар, силердин жылуу сөзүңөр, силердин мага берген демиңер мага өтө кымбат. Особенно ушул видеону көрүп турган азыр бир тууганым, бир тууганым, бири бирибизге жылуу мамиле кылып, жылуу сөз айтып, жылуу сөз тартуулап, жакшы нерселерди арнасак, биз адам катары, инсан катары аябай бат өсөт экенбиз. Ошондуктан, кыргызым, берекем, асманым, тура кой.